Саламатсыздарбы, урматтуу жактырмалар! Көрүп атканыңыздар, Доңфанхоң LY 1204, 2022-жылы 9-айда заводдон чыккан, иштеген жылы 2023түкү. Ошондо 2 жыл болгон трактор, тек гана бир сезон иштеген. Трактордун абалы, состояние сы жакшы, көрүп атканыңыздардай. Аппараты электронный аппарат, завод менен сүйлөшүп атат. Эгер мүмкүн болсо, клиенттердин талабы боюнча простой аппарат кылып бергенге мүмкүнчүлүк бар. Дөңгөлөктөрдү жаңыдан алмаштырып беребиз, Армавур компаниясынын дөңгөлөгү. Алды артындагы таштары толук. Артын карасаңыздар, фреза чаттаганы, соко чаттаган, баардык функциялары толук, көрүп атканыңыздардай. Анан кийин трактордун артына барып карасаңар, турбина бар. Бунда турбина түрү күчтүүсү. Алдындагы крыло толук кылып беребиз. Эми трактордун ички салонун таанышып өтөлү. Трактордун ичин карасаңар, кабинасы евро кабина. Жылы 2022-жылы 9-айда заводдон чыккан, иштеген 2023төн баштап иштеген. Ички салондору таза, көрүп атканыңыз, баардык ичиндеги функциялары баардыгы толук бар. Көрүп атканыңыздардай, ичиндеги кондиционер, печкалары баардыгы нормальный, толук иштейт. Үстү ачыла турган түрү, евро кабина. Кыргызстанга түшүшү 18 500 доллар. Саламатсыздарбы, достор, жактырууңуздар! Көрүп атканыңыздар, 2021-жылдын Линфэн моделиндеги жүгөрү оро турган комбайн. Убактын көрсөңүздөр, 2021-жылы заводдон чыккан, 2021 8-айда, только 2022ден баштап ишке чыккан трактор, 500 саат чамасында иштеген. Бул комбайн эрекчелиги кандай десеңиздер, көрүп атканыңыздар, бул аркасында эки тал немеси бар, салгычы. Бул алдындагысы болсо жүгөрүнү актап туруп, дүмбүлүн алдына салып берет. Ал эми арткысы болсо ошол жүгөрүнүн шактарын баардыгын майдалап, ширип кылып туруп, артына салып берет. Ушундай кош функциядагы. Тиги мали ошол эле мали. 275。 270 ат күчү. Моторун карасаңыздар, мынакей чоң мотор, Ховонукуна окшош. Көрүп атканыңыздар, мынакей чоң мотор. Мотор али таза, эч кандай мастер түшкөн неме жок. Бунда турбина коюлган, турбинасы бар. Мына ат күчү 200. 200千瓦。 200 ат күч. Ана бул жагына ошол жүгөрүнүн шал жаңкы шактарын майдалап салат. Алдында болсо жүгөрүн дүмбүлүн өзү актап туруп, алдына салат. Мына ушундай чоң көлөмдөгү комбайндар. Эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот, туугандар. Без растаможка Кыргызстанга түшүшү 16 000 доллар. Бир үчтүк бар, абалы жакшы, абалы таза. Мынакей, бул жагы актап туруп, бул жерге түшүрөт, шактарын артына түшүрөт. Салам, достор, жактырыңыздар! Көрүп атканыңыздар, Зомбулион тракторлор, 2021-жылдын 14.04. Эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Ушундай Кыргызстан, Ош, Бишкек, любой жеткизип беребиз. Жана мындан башка чоң моделдеги тракторлор дагы бар. Садинг маркетиндеги. Ким ушундай трактор керек болсо, байланышыңыздар. Дагы трактор керек дегендер, бүгүн трактор базарына чыктык, мага жазсаңыздар болот, кандай трактор керек болсо.